Kazakhstan's Interior Ministry says 98,000 Kazakhstan'dan İçki İşler Ministerliği bildirgende mobilizasiya jarayalangandan keyin chegarani kesip ötken Rossiyalıklardın sanı 98 minge çıktı. Prezident Tokayev Kırdal tataldaşıp jatkanın, birok krizis jok ekenin aytty. Al munu gumanitardık problema dep atap, kıyın kırdaldan kaçıp kelgenin aytıp jatkan Rossiyalık jarandarga kam görülörün uwada kıldı. Анын бул сөзү ушул жылдын башында Казакстандагы кандуу тополоңду басуу үчүн Токоевдин өкмөтүнө жардам катары аскерин киргизген президент Путиндин көңүлүнө тийбей койбойт. Токоев анысы деле Россиянын Украинадагы согушуна каршы болуп келатат. Кремль мобилизация жарыялагандан кийин көптөгөн орус жарандары Грузия, Финляндия жана Монголия сыяктуу өлкөлөргө кире катышты.